Жүрөк кантамыр онкологиялык оорулар, кан диабети бул дарттардын пайда болушунун негизги себеби тамеки. Чылым чегүү адамды айыксыз дартка гана чалдыктырбастан анын өмүрүн 80% чейин кыскартат. Ага карабастан бүгүнкү күндө Кыргызстандагы эркектердин 48% чылымга көз каранды. Бул болжол менен 426 000 адам. Мындан улам дарыгерлер тамеки аркылуу адам ден соолугуна жасаган кыянат мамилеге коомчулуктун көңүлүн буруу абдан зарыл экенин билдирет. Табак является одним из факторов риска. Тамеки дем алуу органдарынын көбүнчө өпкө же ооз көңдөйүнүн рак ооруларынын коркунучтуу факторлорунун бири. Мындай оорулар узак убакыт тамеки чегүүдөн улам пайда болот. Бирок учурда жүргүзүлгөн бардык профилактикалык иш-чараларга карабастан тамеки чеккендердин саны азайбай жатат. Ал эми соңку мезгилде өлкөдө чылым чеккендер менен күрөшүү татаалдап баратат. Буга тамеки тартуунун башкы ыкмалары, тагыраагы электрондук чылымды колдонгондор көбөйгөнү себеп. Мындай азгырык азыр өспүрүмдөр арасында көп катталууда. 2014 жылы биз ден соолукка пайдалуу жашоо программаларын тагыраагы 6-класстан 11-класска чейинки класстан тышкаркы иш-чараларды киргизгенбиз. Мында жугуштуу, жугушту эмес оорулардын алдын алуу жана санитардык тазалыкты үйрөтүү камтылган. Ошондой эле спирт ичимдигине, тамекиге көз карандылык боюнча профилактикалык иш-чаралар каралган. Учурда бул иш-чараларды кайра карап, жаңылоону көздөп жатабыз. Окуучулар арасында маалымдар кылууну жогорулатуу боюнча эки министрликтин алып барган иши жакшы натыйжа бере баштады. Бул анонимдүү жүргүзүлгөн анкетанын натыйжасында белгилүү болду. Анда тамеки тартуунун зыяндуулугу жөнүндө маалымдуулук жогорулап, окуучулар өзүнүн гана эмес ата-энелеринин дагы ден соолугуна кам көрө баштаганы аныкталды. Дүйнөлүк саламат сактоо уюму жыл сайын 31 майда чылым чегүүгө каршы күрөшүү боюнча масштабтуу иш-чараларды өткөрөт. Негизги максаты тамекиге көз каранды жарандарга жардам берүү. Наша задача, чтобы в этом году более 100 миллионов человек бросили курить. Биздин быйылкы милдет 100 миллиондон ашык адамга тамеки таштоого жардам берүү. Азыркы этапта биз электрондук шаймандарын колдонуу менен чылым чегүүдөн баш тартуунун жолдорун түзүп жатабыз. Сурамжылоого ылайык, дүйнө жүзүндө 800 миллионго жакын адам тамекини таштагысы келет. Бирок алардын 30% гана тамекиге болгон физикалык жана психологиялык көз карандылыкты жоюуга жардам берүүчү шарт бар. Учурда бүткүл дүйнөлүк саламат сактоо уюму жана анын өнөктөштөрү бул адамдарды тамекини таштоого жардам берүүчү ресурстар менен камсыз кылууну көздөп турат. Сайфудин Мурзаев, Перизат Куттубекова, Чыңгыз Жумагулов, Ала-Тоо 24.